Аузу биллахи шайтани ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен биздин эң жакшы кеңешчибиз бул ким? Ал Аллах Таала. Ошол жөнүндө сүйлөшкүм келип атат. Адамдын билими чектелүү, жүрөгү да көп учурда күмөнгө түшөт. Бирок Аллах Таала баарын билүүчү, туура жолду көрсөтүүчү өзүнүн пенделерине. Ошондуктан ар бир чечимди эң мыкты кеңешчи Аллах Тааладан сураңыздар. Аллах Таала Курандын Ниса сүрөсүнүн 59-аятында мындай деп айтып атат. Аузу биллахи шайтани ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Фа ин татазаатум фи шайин фараддуху. Эгерде бир ишти чечимге келе албай калсаңыздар, илаллахи ва расули. Аны Аллахка жана анын элчисине кайтарып чечкиле. Бул чыныгы ийгиликке жеткирүүчү жол болуп эсептелинет. Ар бир кадамда Аллахтан туура жолду сураңыздар. Жүрөгүбүздү ага тапшырсак, адашпайбыз. Урматтуу момун мусулмандар, ар бир чечимди Аллахтан сураңыздар. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.